Урматтуу чек талап кылып, байге утуп ал лотереясынын катышуучулары, мамлекеттик салык кызматы маалымдайт: ар бир ККМден урулган, биздин серверге келип түшкөн кассалык чек салык кызматы тарабынан текшерүүдөн өтөт. Өтүп кеткен эки утуштун жыйынтыгы көрсөткөндөй, катышуучулардын арасында кээ бир биздин жарандар дүң соодада колдонуп жаткан ККМдин кассалык чектерин сканерлөө фактылары аныкталган. Бул чоң суммадагы кассалык чектер. Эскерте кетсек, мыйзамга ылайык, дүң соодада ККМди эмес, эсеп фактураларды колдонуу тийиш. Белгилүү болгондой, бизде алдыда акыркы, үчүнчү, финалдык утуш күтүп турат. Мындан ары дагы лотереяга катышуу шарттарын бузууга жол бербөө үчүн мамлекеттик салык кызматы тарабынан төмөнкү чечим кабыл алынган. Мындан ары дүң соодада колдонуп жаткан ККМдин чектерин такай сканерлеген катышуучу, ошондой эле өзүнүн ишканасында дүң соодада колдонуп жаткан ККМдин чектерин сканерлегени аныкталган болсо, анда андай катышуучулар кийинки утушка катышуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыратылат.